Бул эки желдеме шарлар Австриянын алыскы аймактарын көздөй учуп жөнөдү. Бирок андагы кишилер пейзаж сүйүүчүлөрү эмес, алар скайдайверлер тобу. Экстремалдар 1,5 чакырым бийиктикке чыгып, өзгөчө трюк көрсөтүүгө даяр. Алар аэростатка бекемделген селкинчек менен секиришет. 125 метрдик селкинчек абада каттуу күйлөнөт. Селкинчек менен ойноп бүткөн соң ылдый карай секиришет. Скайдайверлердин айтымында өздөрүн бала сезип ойногусу келишкен. Мега селкинчек долбоордун максаты ойго келбеген, акылга сыйбаган нерсени жаратуу болду. Бир желдеме шаардан секирип, селкинчек тебе өзгөчө сезим жаратты. Муну балалык кыялдар орундалды деп айтууга болот. Кадимкидей абада калкып жүргөндөй болот экен. Экстремалдар желдеме шаардан секирүү учактан секиргенден айырмаланып, бир башкача сезим жаратарын кошумчалашты. Мындай кадам жакында жаңы рекорд деп табыларына да ишенишет. Эки шарга байланган селкинчекти буга чейин эч ким жасаган эмес.